Урматтуу мекендештер, 23 апрелге карата статистикага токтоло кетели. Бир сутка ичинде жалпысынан 48 бейтап ооруканадан айыгып сакайып үйлөрүнө чыгарылды. Бул Бишкек шаарынан 14, Нарын областынан 2 бейтап, Ош шаарынан 25, Ош областынан 7. Баары тең кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары оң чыгып, терс чыгып, жалпы республика боюнча бүгүнкү күнү 302 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Ошол эле учурда сутка ичинде жаңы COVID-19 инфекциясына лабораториялык тастыкталган 19 учуру катталды. Ош областында 3, Ош шаарында 4, Чүй областында 4, Бишкек шаарында 8 учуру катталды. Өкүнүчтүүсү, бир сутка ичинде тастыкталган COVID-19 диагнозу менен адам каза болду. Бул Чүй областынан 53 жаштагы аял киши. Ошону менен жалпысынан республикада стационарларда 8 адам каза болду. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы учуру 631 болду. Мен айта кеттим, 631 учурдун 302 бейтап айыгып, дээрлик жарымы ошо айыгып үйлөрүнө кайтышты. 631 учурдун ичинде Жалал Абад областында 109, Ош областында 154, Ош шаарында 101, Чүй областында 38, Бишкек шаарында 141, Баткен областында 6, Нарын областында 74, Ысык-Көл областында 8 учуру бүгүнкү күнү катталды. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелердин кызматкерлеринин саны 5 болду. Анын ичинен 3 дарыгер болуп атат. Ош областында 1 учур, Ош шаарында 1 жана Бишкек шаарында 3 медициналык мекемелердин кызматкерлери болуп турду.